Кыргыз Республикасынын Коопсуздук Кеңешинин алдындагы антикоррупциялык стратегияны ишке ашырууну көзөмөлдөө боюнча жумушчу топтун мүчөсү, Кыргыз Республикасынын Генералдык прокуратурасынын алдындагы координациялык жолугуштун коррупцияга каршы аракет боюнча кеңешинин мүчөсү, юридикалык илимдердин доктору Кайрат Медербекович Осмоналиев, Вести КЖ маалымат агенттигине Кыргызстан, Тажикстан жана Өзбекстанга бажы алымсыз нефти сатуу менен миллиард сом тегерегинде жоготууга учурап жатат аттуу маалымат билдирген. Осмоналиев юридика илимдеринин доктору болгону менен өлкөбүздөгү нефть өндүрүү тармагы боюнча түшүнүгү жеткиликтүү эмес экенин, анын жалган, далилсиз маалыматтарды коомчулукка жарыя кылганы профессионал юристтен жасай турган иш эмес. Ал кал фактылар менен кыргыз нефтигазды каралоого гана аракет жасаган деп баа берет нефтичилер. Себеби ал жарыялаган фактыларда чындыктын үлүшү жок деп эсептешет. Осмоналиевтин маалыматы жыл сайын нефти жана газ өндүрүүнүн көлөмү орточо эсеп менен 10% өсүп барат. 2019 жылы 220 000 тонна, ал эми 2020 жылы өндүрүүнүн көлөмү 250 000 тоннаны түзөт. Натыйжада 2 жыл ичинде Кыргызстанда 500 000 тоннага жакын нефть өндүрүлөт деп билдирүү жасайт. Кыргыз нефтигаз ачык акционердик коомунун так маалыматына таянсак, 2018 жылы Кыргызстанда жалпысынан 209,5 000 тонна чийки нефть өндүрүлсө, анын 126 000 тоннасы Кыргыз нефтигаз ачык акционердик коомуна тиешелүү болуп, калган 83,5 000 тоннасы инвестициялык компанияларга таандык болгон. 2019 жылы болсо Кыргызстанда 236,6 000 тонна чийки нефть өндүрүлүп, Кыргыз нефтигаз 140,1 000 тоннасына ээ болсо, инвестициялык компаниялар үлүшү 96,5 000 тонна нефтини түзгөн. Демек 2 жылдын көрсөткүчү Осмоналиев айткандай 500 000 тоннага жеткен эмес. Юрист Осмоналиев жанадан башталган 2020 жылы 250 000 тонна чийки нефть өндүрүлөт деп жыл жыйынтыгы чыга электе так цифраны белгилегени да табышмак. Ушунун өзү эле Осмоналиевтин маалыматы жалган экенин далилдейт. Биздин оюбузча ушу нефти перерабатывающу заводтор кызыктар деп ойлоп атабыз да. Ошолор кызыктар болуп, ошо Кыргыз нефтигаз менен Кытай компаниялары чет элге сатып атат, ошону бизге сатса жакшы болот эле деп алар көбүрөөк пайда көргөндү ойлошуп атат да. Бирок ал жерде айтылган цифралар вообще бир чындыкка дал келбейт. Биз былтыр мисалы үчүн айтып атам го 236,600 тонна өндүрдүк деп. Ошондон болгону Кытай компаниялары 23,100 тоннаны экспорт кылышкан. А биз болсо 9,000 тонна экспорт кылдык. Биздики аргасыздан эмнеге дегенде Лейлекте, Баткен облусунун Лейлек районунун аркы участкында биздин Кыргызстандын эң алыскы участогу да ошол жакта өндүрөбүз. Ал өндүргөн нефтти Кочкор Атага, Жалал Абадка, МПЗга ташып келиш үчүн ай сайын 3,200,000-3,300,000 сом акча кетет да. Бул бир жылга көбөйткөнүбүздө 40 000 сомдон ашык акча расход болот. Бул дегени биздин ошо алып келип биякта переработка кылып сатканга караганда ошол жерде ордунда сатканыбыз көбүрөөк пайда берип атат. Бирок биз мүмкүн болушунча жайдын күндөрү жол жакшы болгондо бул кандайдыр кыс немесинин бөлүгүн алып келип бул жакта переработка кылабыз. Анан алып келе албай калгандарыбызды ошол жакта сатабыз, бирок зыянына сатпайбыз, анда дагы пайда көрөбүз. Чет элдик компаниялар Кыргызстанда жоопкерчилиги чектелген коомдордо ЖЧК катташат. Андан соң Кыргыз нефтигаз менен достук келишимин түзүшөт. Андан кийин формалдуу түрдө ЖЧК кыргызстандык болуп саналганы менен иш жүзүндө ал 100% чет элдик жеке менчик болуп саналат, дейт юрист. Кайрат Осмоналиевдин бул маалыматы дагы чындыкка коошпойт. Бул маселе боюнча Кыргыз нефтигазынын адистеринин маалыматы төмөндөгүдөй болуп чыкты. Өз ара ишкердик келишимдердин негизинде иш алып барган капиталга ээ чет өлкөлүк компаниялар Кыргызстандын мыйзамдарында көрсөтүлгөн тартипте Адилет министрлигинде каттоодон өтүшкөн. Аталган коммерциялык уюмдар ЖЧК, ААК жана ЖАК түрүндө түзүлүп, Кыргыз Республикасынын салык кодексинде каралган салыктардын бардык түрлөрүн, милдеттүү төлөмдөрдү төлөп келишет. Демек Кыргыз нефтигаз ачык акционердик коом менен иштешип жаткан компаниялар чет элдик жеке менчик компаниялар эмес. Инвестициялык компаниялар болуп эсептелинет. Мындан сырткары белгилей кетүүчү жагдай Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 1996 жылдын 26 декабрындагы номер 631 токтому менен Кыргыз нефть өндүрүштүк бирикмеси мамлекеттен ажыратуу жана приватизациялоо концепциясы бекитилген. Ошол концепциянын 3 бөлүмүнүн 5 абзацында нефти жана газ тармагын өнүктүрүү үчүн чет өлкөлүк жана атамекендик инвесторлорду тартуу, тармактын экономикалык жактан эффективдүү өнүгүүсү жана иштөөсүн камсыздоо деп көрсөтүлгөн.
сондықтан Кыргыз нефтегаз ачык акционердик коому тарабынан инвесторлорду тартуу үчүн тиешелүү иш-чаралар жасалган. Аракеттеги өз ара ишмердик тууралуу келишимдер Кыргыз нефтегаз ачык акционердик коому жана инвестордук компаниялардын ортосунда Кыргыз Республикасынын аракеттеги мыйзамдарынын ченемдерине ылайык түзүлгөн. Ушул маалыматтардан кийин Осмоналиевтен жөнөкөй достук келишим түзүшөт дегени карандай калп болуп чыгып калууда. Осмоналиевтен дагы бир калп маалыматы болуп чыкты. Ал 2 жылда 500 000 тонна нефт казылса, бул аралыкта Кыргызстан 25 миллион долларга жакын акчадан курулат. Анткени 250 000 тонна нефт экспортко кетет. 1 тонна нефтинин 350 доллардан эсептегенде, ал суманын 12% НДС салыгы 10,5 миллион долларды түзөт. Эгер Казакстандагыдай кылып, тоннасына 60 доллардан экспорттук алым киргизилсе, кошумча 15 миллион доллар каражат Кыргызстанга калмак деп элди таң калтырат. Осмоналиевтин айткандары калп экенин расмий документтер менен далилдеп берели. 2019 жылы инвестициялык компаниялар 96,5 миң тонна чийки нефтке ээ болсо, Осмоналиев айткандай эле болгон нефтинин баарын чет өлкөгө сатышкан эмес. Болгону 23,1 миң тоннасы гана Кыргызстандан сырткары сатылган. Калган 72,9 миң тонна чийки нефти атамекендик нефтини кайра иштетүүчү заводторго эле, башкача айтканда ички рынокто сатылыптыр. Ушул так цифрлар юридика илимдеринин доктору айткан 250 000 тонна нефть экспортко кетет деген маалымат ойдон чыгарылганын далилдейт. Осмоналиев Кыргызстанда нефтини кайра иштетүүчү заводтор бар туруп, чийки нефти башка өлкөгө экспортолуп жатат деп кейгени да калп иш. Бул 25 миллион деген доллар бул азакча эмес да. Азакча эмес. Аны оюнан чыгарып эле мындай божомолдоп эле ушунча болсо мынча болмок деген ал туура эмес. Чындыкка дал келбеген маалымат менен жок нерсени дагы андан ары көбөйтүп, жок нерсени жок нерсеге көбөйтүп, анан миллиард деген сөздөрдү чыгарып атпайбы? Налоговый кодекстин 260 статьясында жазылып турат. Услуга жана поставка, в общем, на экспорт освобожден от НДС деп жазылып турат да. Бул жок нерсе. Эми математикада билесиңер да, там жок нерсени кандай санга көбөйтсөң деле жок нерсе келип чыгат да. Там 25 миллион деген бул чындыкка дал келбеген нерсе да. Кыргыз Республикасынын салык кодексинде экспортко чыккан товарлардын НДС салыгы алынбай турганы так көрсөтүлүп турат. Осмоналиев муну билсе дагы, билмексен болгону же атайлап элдин бүйүрүн кызытуу үчүн эле айтып салганбы? 2011 жылдын 18 декабрындагы эркин соода аймагы боюнча келишим Кыргызстан, Тажикстан менен Өзбекстанга сатылган нефтиге мамлекеттик пошлина кое албайт. Муну дагы Осмоналиев жакшы билсе керек. Бул келишимге Россия жана Казакстан өлкөлөрү да кол койгон. Ага карабастан бул эки өлкө Кыргызстанга нефть продуктуларын кошумча алым менен сатышат деп сөзүн улаган юрист. Анын бул сөзү да чындыкка дал келбейт. Анткени Россия Кыргызстанга 2013 жылдын апрель айынан баштап эле нефть продуктуларын кошумча алымсыз эле сатып келет. Кыргыз Республикасынын салык кодексинде экспортко чыккан товарлардын НДС салыгы алынбай турганы так көрсөтүлүп турса, мыйзам нефт өндүргөн мамлекеттик жана инвестициялык компанияларга өндүргөн чийки нефтини каалаган өлкөлөргө сатууга уруксат берсе, муну кантип мыйзамсыз деп атоого болот? Юрист Кайрат Осмоналиев Кыргыз нефтегаз ишканасынын чиновниктеринин ишмердүүлүгүн мамлекетке каршы диверсия жана келишимге жашынган кылмыш деп атады. Кайрат Осмоналиевтен туура эмес айткандарын документтер менен далилдеп берели. Кыргыз нефтегаз ачык акционердик коому менен инвестициялык компаниялардын ортосундагы өз ара ишкердик Кыргыз Республикасынын мыйзамдарынын бардык комплекстүү талаптарын бекем сактоо менен жүргүзүлүп келет. Түзүлгөн өз ара ишмердик жөнүндөгү контракттарга Кыргыз Республикасынын граждандык кодексинин 971-беренесине ылайык Кыргыз нефтегаз ачык акционердик коомунун салымы катары инвестициялык компанияларга өзүнүн лицензиялык территорияларын берилүүсү болуп эсептелинет. Инвестициялык компаниялардын салымы бардык финансылык чыгымдар жана техникалык камсыздоолор болуп эсептелинет. Мындай келишим Кыргызстандын пайдасына түзүлгөн. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн күзгү кышкы мезгилдеринде даярдык көрүү боюнча кабыл алынган токтомун негизинде Кыргыз нефтегаз ачык акционердик коому Баткен облусунда өндүрүлгөн чийки нефтине Жалал абаддагы нефтини кайра иштетүүчү заводко ташып, андан өндүрүлгөн мазутту Бишкек жана Ош шаарларына жөнөтүп жатат. СССР кулаган соң көпчүлүк казуу жабдыктары бекитилип, нефти казуу ондогон эсеге азайган. Кыргызстанда нефтини казып алууга жетиштүү мүмкүнчүлүк бар. Болгондо да сөз жаңы кендерди казуу тууралуу эмес, мурда иштеп кайра токтоп калган жерлер тууралуу болууда. Эми Кыргыз нефтегаздын ишенимдүү далилдерине токтололо.
Бар дүкендер 1960-1975 жылдары ачылган жана алар азыр кеңиштетүүнүн акыркы баскычында турушат. Ошондуктан жылдан жылга скважиналардын табигый дебитинин азаюусу жылына 3,5-ден 5,000 тоннага чейин түзөт. Ишкананын финансылык мүмкүнчүлүктөрүнүн келип чыгып жаңы скважиналарды казуу менен, ошондой эле ар кандай капиталдык жана утурумдук ремонтторду жасоо менен Кыргыз Нефтегаз нефть өндүрүүнүн көбөйтүп келүүдө. Ушул эле учурда өзгөчө белгилей кетүүчү нерсе, бир да скважина СССР бузулгандан кийин консервацияланган эмес. Ошондуктан консервациядан чыгарып эле качалка коюп койсо иштей берүүчү бир да скважина жок, дейт мындагы адистер. Кыргыз Нефтегаз эмгек жамааты жигердүү эмгектенип 2019 жылдын жыйынтыгы менен Союздун 1975 жылдагы нефти өндүрүү боюнча дүркүрөп турган мезгилиндеги деңгээлине жетишти. Орустар менен иштешкенде 77 000-78 000 менен эле турганбыз. Мына бүгүнкү күндө 232 000 кытайлардын жардамы менен биз чоң объемду алып атабыз. Биз аябай сүйүндүк. Мына нефтинин плантору мамлекетке бүт салык төлөмдөрүбүз 1 миллиарддан ашты, таза кирешебиз 1 миллиарддан ашты. Ушундай ийгиликке жетишип атсак, анан биздин Кыргыз Нефтегаздын жумушчуларынын Кыргыз Нефтегазынын өзүнүн аброюн кетирип, намызыбызга тийип, ушундай жазып, анан ошол жазганды тез аранын ичинде келип туруп эле биздин местный каналыбыз бар экен Жалал абадта. Регион ТВ дейт. Тез аранын ичинде баягы күндөмү деген программа менен чыгарып, туура эмес чагылдырганы, бир тараптуу көрсөткөнү биз үчүн өтө өкүнүчтүү болду. Себеби алар ушул информацияны алгандан кийин бирөөсү биз менен телефон менен байланышып, ушулук канчалык деңгээлде туура десе, биз бүт цифраларды берип, биз аларга окшоп жөн эле цифра бербейбиз. Ар бир кесиптин специалисттерибиздин колу печати менен жазып, ушундай болгон, ушундай болгон деп бермекпиз. Только жумушчу топтун арасынан түзүлгөн чоролор. Ошо жумушчу топтун арасынан түзгөнбүз. Анан ошолор менен бул ушул жазуудан кийин баардыгы эле чыгып бизге топтолду. Анан биз жайды түшүндүрдүк, ушундай болду, туура эмес информация кетти десек, анда силер деди ушул каналдарды бергендерди, туура эмес жазгандарды, биздин имижибизди, бүгүнкү биздин намызыбызга тийгендиги үчүн муну сотко бергиле деп кечээ анан кийин биз юристтерибизди топтоп баарыбыз бириге отуруп анан кийин биз ушул каналга бүгүн кат жазып мына бизде ар бир алар өздөрү сунуш жасады, ар бир адамга 10 000 сомдон төлөп берсин деп. Бизде 2624 адам иштейт экен. Булар үчүн аз эле, булар эгер ушундай жазган болсо кызыктар да, 26 000 000 ашык акча болот экен. Биз азыр ушуну эгер бизди кайра актап опережение берип жазып бербесе, биз бул каналды сотко бергенге мүмкүндө даярбыз. Кайрат Усманалиев айткан маалыматтар чындыкка дал келбейт. Ал айткан маалыматтар 2600 адам эмгектенген ишкананын имижине ордо толгу зыян алып келет. Кыргыз Нефтегаз ачык акционердик коомунун экономикалык пайдубалына доо кетирип, анын инвесторлору үчүн терс таасирин тийгизет. Кыргыз Нефтегаз ачык акционердик коомунун профсоюздук комитети Усманалиевдин маалыматынан кийин жыйналыш өткөрүп, күн түн дебей иштеп, акыркы 3 жылдан бери өсүштү камсыз кылган жумушчулардын ийгилиги текке кетирген юристтин билдирүүсүн куру доомат. Ийгиликтүү иштеп жаткан иш ишкананын эмгек жамааттын беделине шек келтирди. 2600 жумушчунун ар бирине моралдык чыгым катары 10 000 сомдон доо коюп сотко кайрылуу чечимин кабыл алышыптыр. Эми юридика илимдеринин доктору айткан маалыматтарын сотко далилдей албаса, Кыргыз Нефтегаз ачык акционердик коомунун жумушчуларына 26 000 000 сомдон ашык доого жыгылат. Ошондой эле Кыргыз Нефтегаз ачык акционердик коому профсоюздор комитети жалган маалымат тараткан Кайрат Усманалиевдин үстүнөн кылмыш жаза кодексинин 344 беренесинин негизинде чара көрүү боюнча Бишкек шаарынын Ленин райондук ички иштер башкармалыгына арыз жазып кайрылышты. Алардын арызы кылмыштарды жана жоруктарды каттоо бирдиктүү реестрине катталып, сотко чейинки өндүрүш иши башталууда. Жана ошондой эле Кыргыз Нефтегаздын пикирин эске албай туруп эле бир тараптуу маалымат тараткан массалык маалымат каражаттарынын үстүнөн сотко кайрылып, мыйзамдык укуктарын калыбына келтирүүнү көздөшүүдө. Аксап банкротствого кетип атканда какта жүрдү бул атка мине жигитибиз? Эми кыйынчылык канча баштан өттү, айлап жылдап айлык албай калган күндөрүбүз болду, бала чакабызды бага албай калган күндөрүбүз болду. Баардыгына чыдады ушул жерде карапайым эл. Мына азыр нефтилерибиз дагы толду, мына 2 эсеге толуп атат, айлыктарыбыз көбөйдү. Ушул жерде 2600-ден ашык адамыбыз ушул жерде бала чака багып атабыз, жакшынакай болуп. Туура эмес да ушул
ишканага жакшынакы болуп уже ийгиликтерге жетип атканда бут коюшу. Мен ойлойм да ушул колунан келген атка минерлер ничин элдин тынччылыгын ойлошпойт деп өзүмчө капа болом да. Ушу ошондой кыйындарга баргым келип бетин эле айткым келет, эй мен эле мынтип иштеп аткан, өнүгүп аткан ишканага асыласыңар деп. Мисалы болгон ушундай күндөр болгон, титиреп суукка тоңуп ысыкка күйүп митингдерди кандай ушундай бир коллектив бири бирибизге душман болуп калган күндөр болгон да. Мен ушунчалык нааразы болом, ушу өнүгүп аткан немелерге түшүнгөн эле адамдар өздөрүнүн жеке кызыкчылыгын ойлоп, өзүнүн жеке мансабын ойлоп ушундай жетекчилерге бут коюшат. Биздин Кыргызнефтегаздын коллективи, мен ойлойм, жетекчиден баштап ар бир жумушчуга чейинкиси түшүнүп калган. Себеби биз күндө митинг менен Бишкекке чейин барып жүргөнбүз. Ошол стабилдүүлүктү бузгандарды жеңип чыкканбыз. Мыйзам түрүндө жеңип чыкканбыз. Ошон үчүн мен ойлойм, азыркы биздин жумушчу класс, итер состав, жетекчилерибиз бирге эч кандай сырттан нефтини көрбөгөн, казууну иштеткенди билбеген адамдар сүйлөгөнүнө кошулбайбыз эч качан. Биз чоң жакшы ынтымактуу чоң коллективбиз. Бир үй бүлөдөй буга каршы турабыз, туруп келгенбиз, жеңип чыгабыз, Кудай кааласа.